Азыр Өзгөн Кара Шоро командасы менен Жалал Абадтын Жаш күчпү, Жаштык деген командасы беттешет. Биринчи, 17-марттын биринчи оюну. Болуш ушунча экен да, болуш ушунча. Мынабу кийин чыгат. Бул Ютубтан чыгат, бул азыр көрсөтөт. Прямойдо көрсөтөт. Муну азыр көрсөтүп берип атат. Канча 18би азыр эле? Интернет слабый болуп атат. Мына жерде оюн жүзүндө чыкпадыбы? Кечээкилер экен жүрөт го берде. 17 деп жазып турат. 17-март. Оюн башталды. Жаштык менен Кара Шоро. Кара Шоро командасына өттү. Мүмкүнчүлүк бар. Кара Шоро сол жакка таштайт. Кара Шоро командасы, Айтбаев Миялбек чабуулда. Аут. Аутка чыгарып берди. Оюн ортодон башталат. Эсеп сандары ачыла элек. Биринчи оюн. Прямой жандырдыңызбы? Айда, Акжал өтө мыкты көкчө ат экен. Ыңгайы болбой калды. Кечээ уйга окшош келген ат иштеген. Жаштык командасында мүмкүнчүлүк, аты жылбайт. Айда. Жалал Абад командасынын Жаштык команда Убакыт шаарынан келишкен. Кара Шоро Өзгөн шаарынан. Качан башталат берки? Башталат. 12:01де Достук менен Алат ойнойт. Кечээ түшүрүлүп калганда. Ооба, саат 1де ойнойт. Ошол оюнду көрүшүбүз керек. Эмне команда? Көк ат жетип алды Азамат. Кара Шоро балдары мыкты жүгүрөт экен аттары. Чек, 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 чек. Азамат кайрылыш. Ана шанс. Ортого кириш керек бирөө. Ох, бля, жыгылып калды. Жыгылды. Кара Шоро командасында мүмкүнчүлүк бар. Биринчи катардагы саны менен Өзгөн районунан келген Азамат өтө мыкты салым. Экинчи күндүн биринчи салымы Кара Шоро командасынын пайдасына чечилди. Эсеп сандары 4-мүнутасында Кара Шоро командасынын оюнчусу Айтбаев Миялбек биринчи салым жаратты. Зор. Россиядан сайган Алишбек аканын 2000 сом утуп алды. Мыкты салым Азамат. Кара Шоро командасы сонун оюн көрсөтүп жатышат. Жүрүңүз. Эмнеде жакшы? Азамат Жаштык командасында мүмкүнчүлүк бар. Сары кашка менен. Ялла, өтүп кетти, улак түшпөй калды. Эсеп сандары 1-0 эсебинде Кара Шоро командасынын пайдасында турат азырынча. Кара Шоро командасынын тайказанын жанында топ жүрүп жатат. Азамат алды. Жаштык командасы. Мүмкүнчүлүк бар, айланып келип салыш керек. Защита. Аут. Аутка сөндүрүп салды Азамат. Азбек, Москвадан өтке. Азбек, Москвадан. Ортодо жекеме-жекке. Көк ат, боз атты өтө мыкты урат экен. Көк ат күлүк экен, э? Нурма. Жаштыкта. Азамат, эсеп сандары 1-1. Жалал-Абад командасынын Жаштык курамасы бир экинчи очкону салды. Эсеп сандары 1-1ге теңелди. Тышкырык жок. Башка бүтүн алат. Үстүнө үстүнө. Жаштык командасында улак тартып алды Кара Шоро. Азамат күлүк ат экен. Айланып келе ошол жактан. Азамат кыйтатыш керек. Ана йолло! Оюн жүрүп жатат. Аут. Кечээ канча оюн болду? Алло. Полный биригип 20 э? Ау. Жекеме жеке башталды. Эсеп сандары 1-1. Биринчи гол келип, биринчи тайм, экинчи тайм, үчүнчү тайм. Анан кийин гол киргендин астында ошондо 8 минут болсо, биринчи минутта эле бирөө киргизбеди. Айтпайм. Allah. Экинчи, кайсың? Экинчи минута, все, бул биринчи тайм. Эме, могу список акырын жаза бер, могу жылдарын жазбай эле кой, просто по фамилиям жазып, анан жаштыгы. Салам алейкум. Ассалому алейкум. Кел, рахмат, өзүң бирге болсун. Айтсаңыз, өзүңүз. Келип калдым. Жакшы бир. Оюн башталды. Ортодон. Кандай эле бир көчөдөн кайрылып кире берет. Жок, мен сүйлөбөй алгам. Сүрөт тартып, сайтка счетторду эле коюп койгом. Мынадан аяка өтүп кеттиңизби? Мен башына шарт койдум просто. Жаштыкта мүмкүнчүлүк бар. Улакты такымга басты. Биз өткөрүп атканда биз счетты карап эле сүрөткө тартып кетишим керек да. Жалпы маалыматтан да. Азыр мен бияка келсем, дагы иштейм. Талап. Азамат, 2-1 эсебинде Жалал Абад командасы экинчи голун салды. Азамат, Жалал Абад командасы да мыкты чабуул көрсөтүп жатат. 2-0 болду. 2-1. 2-1. Ким киргизди азыр? Башталды. Бул кайсы телевидение, бала? Биздин спорт деген ютуб канал. Ютуб канал Биздин спорт деген. Аут. Ошо командасы алды эле аутка чыгарып жиберди. Ортодон башталат. Микрофонун иштеп. Могул жакшы экен. Жекеме жеке ортодо. Акбозат менен Кара Шоро командасы жашыл формачанын төртүнчү катардагы сан менен, экинчи катарда Жаштык Жалал Абад командасынан оюнчусу жерде кашка менен ортодо алды. Жаштык командасы алды. Түшүп калды улак кайра. Алмашат. Канча минуттан өтүштү? 20 минуттан. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар, ар биздин урматтуу Ош жергесинде кайрадан жаз келип көпкөрү менен 2011-жылкы сезондун ачылышында биздин өзүбүздүн улуу Ош жергесинде төрөлгөн айылындагы ажайып ат майданында өтүп атат. Мына бүгүн экинчи күн Орус майданына карата көпкөрү боюнча мелдеш 16-марттан 20 күнүнө чейин эң кызыктуу, эң кооз, эң сүйүктүү оюнубуздун күнүбүз, баардыгыбыз чогуу күбө болобуз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, кечээ күнү 18 команда келип, мына ушул мелдешке топторго, тайпаларга бөлүнүп, мелдештерди баштады. Учурда силердин алдыңызда экинчи күндө Кара Шоро Өзгөн командасы Жалал Абадтын Жаштык командасы менен оюн өткөрүп атат. Эсеп биринчи таймдан кийин 2-1. 2-1 Кара Шоро Жаштык. Жаштык командасы алдыда. Сен алысыраак эмеспи сен? Командалардын катарындагы оюнчулар менен азыр тааныштырып өтөйүн четинен. Урматтуу көрөрмандар, Кара-Шоро командасы Айтбаев Кыялбек баштаган биздин жашыл формачан команда Өзгөндөн келген. Биринчи номер Айтбаев Кыялбек, Жыйырмалиев Руслан экинчи, Айтбаев Гүлжигит үчүнчү номерде, Ажиев Бекибек төртүнчү номер, бешинчи Мырзабеков Атай, Токтогул Уулу Шумкар алтынчы номерде. Азамат мына ошентип үчүнчү очкону дагы Жаштык командасы салды. Мыкты, өтө катуу чабуул көрсөтүп жатышат. 3-0 эсеп сандары. Калыбек уулу Рысбек 10-унчу, Белеков Элдияр 11-чи жана Каримов Нурлан 12-чи номер. Команданын капитаны Айтбаев Кыялбек, машыктыруучусу Жээналиев Руслан, команданын жетекчиси Исабаев Жумабек. Мына бул жерде 3-1 болду. 3-1 эсебинде Жалал Абад командасынын Жаштык командасы алдыда, урматтуу көрөрмандар. Оюндун 17-минутасы аяктап баратат биринчи таймдын. Эки таймдын 20 мүнөт экен. Карагылачы, кандай сонун аба ырайын көрдүңүздөрбү? Көп көпчүлөр ойной турган эле бир жер жасап турган аба ырайы болуп атат. Бишкекте болсо кар жаап атат бизде. Бишкекте, Ысык Көлдө дагы бороон, чапкын, өзүнчө шамал болуп, ал жакта билесиңер. 21 команда биринчи лигада оюндарды баштады. 3 күндөн бери, 4 күндөн бери. Ал эми бизде болсо, мына биздин ош жергебизде кечеден бери 18 команда деп атат да. Бул албетте абдан жакшы көрүнүш, кубанычтуу. Командаларыбыздын көбөйгөнү, демек, биздин улуттук көк оюндарын өсүп, өнүгө баштаганынан белгиси. Биз мына бул жерде үч адам ушул Кыргыз Республикасынын дене тарбия, жаштар саясаты, дене тарбия, спорт мамлекеттик алдындагы улуттук оюндарды өнүктүрүү дирекциясынан келдик. Атайын ушул биздин түштүк жергесиндеги улуттук оюндарыбыз кандай өнүгүп атат, кандай жолдо баратат, ошону байкап көрүш үчүн келгенбиз. Албетте, кубанычтуу нерсе, балдар өзүлөрүнүн күчү менен чогулуп, командалар көбөйүп атканы албетте кубандырууга койбойт. Эмесе биз кайрадан оюнга көңүл бурайлык. 19-минутта. Жана төртүнчү номерди бир жазып кой, где-то бир 11-минутта капитанга бир жазып кой, башкы жагында бешинчи минутта и дагы бирөө, жаңы эле бирөө. Канчанчы минутасы, кайсын салды эле? Үчүнчү очкону кайсын салды? Номер көп калды. Я ошо бирөө жазып кой. 3-1 да. Бирөө жазып кой. Азыр мынау Кара-Шородон бешөө кирип кетти да. Жок, наракта ат басып жүрөт. Жок, менен өтүп кетти. Сен киргенде уже неме да. Ана ортодо узуп атасыңар, убактыңар өтүп атат. Жөндөн жөн эле убакытты созбогула да. Ал өтө берет, саат токтобойт. Өзүңөргө зыян. 20 секунд калды. Биринчи таймдын аягына. Секунданы айтың. Акыркы секундалар. Стоп, стоп, Стоп! Стоп! Экинчи тайм башталды. Кара-Шоро Жаштык, Жалал Өзгөн менен Жалал. Жаштык Жалал Абад командасы алдыда Кара-Шоро менен. Кечээ күнү жаңы келген көрөрмандарыбыз да бар арабызда. Кара-Шоро Ош шаардык командасын 6-0 эсебинде жеңген экен. Мына бүгүн өзүнүн тайпасында Жалал Абадтын Жаштык командасы менен кездешип атат. Азырынча 3-1, 3. Эсебинде экинчи таймга өттүк. Оюндар көп болгондуктан, командалар түшүнүк менен кабыл алып, эки таймдан ойношот. 20 мүнөттөн. Ошолор даярдай беришти. Достор. Ким менен мындан кийин? Просто 2 минутта достор. Мына оюн. 17 мартта болгон эле ушул. Жок, азыр эмес. Мына оюн. Азыр мына ойноп атат. Мына хорошо. Мына ойноп атат. Эгер кечээ тупушкан, азыр кайсы ойнойт? Жастык хорошо. Мына эки группада. Анан үчтөр. Хорошо менен достор ойнойт. Кара эки менен достор деген. Анан кийин мына ойнойт экен өзгөн менен. Болду, э? Андан кийин үчүнчү. Ким менен, ким ойнойт мындан кийин? Өзгөн менен жору ойнойт. Кара суу эки менен достор деген команда. Урматтуу көзөмөлчүлөр, мындан кийинки оюнга Кара суу эки, достор командалар даярданып туруңуздар, мына биринчи оюнду. Достор өзгөндөн окшойт. Дарбаза. Кара суу эки, достор, даярданып туруңуздар, убакыт бизге кетирбей. Аба ырайы да сонун болуп турат, мына эле улак чарчап турган күн экен да бүгүн. Булак көтөрүлүү жерде азыр Жалал Абад командасында Айдай, айдап пешенеңден көрө ташта. Айтайын алып. Бүгүн төрт командан чыгат. Азыр коркунучтуу жагдай болуп турат, кайрадан Карашоонун тайказанында кооптуу жагдай. Жалал Абаддык жигиттерден футбол качан биз жакшы билебиз. Акыркы 4-5 жылдан бери дайым байгелүү орундарга ээленип жүргөн командалар Жалал Абад областы. Ушул мелдештин көркүн ачкан негизги талапкерлердин бири. Биздин Ак-Суу районунан бери келип, узактан бери келип ойноп жүрүшөт. Ушул жигиттерге рахмат айтып коюш керек. Ар дайым Оштогу болгон Нооруз менен кызыктуу оюндарды көрсөтүп, байгелүү орундарга ээ болуп жүрөт. Биринчи дагы, экинчи да орундарды ээлеген командалар. Азыр дагы мына жаштар. Үчүнчү оюн ким? Үчүнчү оюн мына өзгөн менен жору. Акырын акырын алдынан чыга калбагыла, ортодогу калчы өтө кыясты, жакшылап балдарды көрсөтүп, эрежени айтып тургула. Ош шаары. Жаштык менен Ош шаары ойнойт. Одан кийинки оюнчу. Кара суу эки менен Канчанчы оюн болуп атат ошондо? Алтынчы оюн. Алтынчы оюн. Саат почти 1:10, 1:10. 1:10. Кара суу эки менен, э? Ай, азамат! Жамбашка чапкандай эле. Бир. Ооба, жамбашка чалды. 4-1. 4-1, экинчи таймдын. Биздин спорт деген YouTube. Кыяс, кайсы номер гол салган? Аут. 4-1. Спортуга дайындай берейин да кимди. Кара суу эки менен достор. Кара суу эки менен достор командасы, келиңиздерчи. Биздин судьялар барып текшерүүдөн өтүп койгула. Ай, Азамат. Кайрадан Жалал Абад командасы. Жок, көрбөй калдым. Номер канча экен, сурап койчу. 2, экинчи Жакшыбек. 5-1 болуп калды окшойт. 5-1. 5-1 болду ака. Айдап салды. Биринчи оюн болчу. Ошондо 5-0гө жеңсе эле. 6-0гө жеңген экен. Кечеги оюнду киргизип койдум ютубка. Бираз Россиядагыларга жөнөтүп койдум группада. Азда көрүп атышат, жөнөтүп койдум ошону көрдүм. Совсем көп, кече 400-500 адам көрдү. Кече Кара-Шоро кимди уткан кече? Ош шаарын уткан. Ош шаарын уткан, ноокат. Я баягы ушул баланы билбес керек. Ортогобу? Кара. Залга чыгарып. Ушул жакшы. Алардын толку минутта урат. Булар күчтүү экен. Соколовдун защитасы күчтүү экен, нападение азыр жок экен. Эч ким жок экен защита. Ортого начар. Бирок защитаны бербейт экен. Яка сал наоборот. Каратпы? Өтө мыкты экен, а? Ай, ай, ташташ керек, молодец, ташташ керек. Кайра өзүң иште. Өзүң иште, кайра эч ким жок. Нары айдаш керек. Алды. Азамат Кара-Шоро командасында мүмкүнчүлүк бар. Жаштык командасы алды. Жаштык командасы жылып кетти улакты кайрадан. Эми көрөлүк, мынау кийинки учурларда балдардын минген аттары абдан күчтүү болуп, аут. Жакшы мыкты аттарды чогулткан экен. Оюнубуздун экинчи таймдын кызыктуу учурларын көрүп атабыз. Акыркы 5-1 болуп калды. Акыркы секундда. Экинчи тайм бүтүп калды. Төлөп эмелеп отурган. Жок, 13 экен, 13 мүнөт экен. 13 мүнөттө. 11 мүнөттө. Көк ат сонун урат экен. Өткөндө ошол көк ат өзүнүн айыл өкмөттөрү каршы ойногон. Келген команданын ар бир ошол бетагына баардык аттын буту чолоңдоп кетет. Баардык ат экен да. Кыскадан алып урат. Резкий экен да. Жаштык. Алдында кайрадан Жалал Абад. Өтө мыкты атат. Баягы экинчи номерде Наркулов Жакшыбек. Өзүн Доңгул деген күрөң аты менен. Мүнөктөрдүн жардамы керек, атаандаштарын жийип жолашып берүүгө аракет кылып атат көрдүңүздөрбү? Балдардын тактикасы башкача. Баардык оюнду өздөштүрүп алган өзүңүздөр билесиңер, үйгө отуруп алып видео менен көрөт ар бир учурду. Кайсы учурда жеңиш керек, кайсы учурда сен каерде тура калышың керек деп. Мына балдар айланып атканын көрдүңүздөр. Жалал Абадтын жаштыгы. Жаңа 5 жыл турган окулар. Кечегидей эмеспи? Келиңиздер эми. Тайказанын жанындагы Ушул кызыктырат да. Учурга моментке көңүл бурабыз. Жалал Абадтын жигиттери. Мүнөктөрдүн жардам берди, аттардын мыктылыгы, күчтүүлүгү керек. Бөлүк жагы урган жана биздин бул жактагы коркуктаткан ат керек болуп жатыш бул жерде. Сен Москвада иштедиңби? Москвада иштедим. Черкизде, э? Ооба. Кара-Шоронун жигиттери ар бирдей оюнду сыртынан Жолугуппузбу көз? Аут күрөштөй. Көз жолугуппузбу? Күчтүү экен. 5-1ге уруп атат. Өтө мыкты чабуул коюшат. Ортон аттар да зыңк. Коробка менен келишим. Азамат Карашоро командасы. Азамат, барекелдин жигит. Намысты. Айказанында ыргытыла турган булак. Чулдурат. Колго кармап айдап аткан мыкты ама. Ай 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 ай, кандай сонун. Молодец. 6-1. 13 минутта. Номер канча экен буяк? 3 номер. Расулов Нурбек Белка деген ат менен. 13 минутта өзү 30 жаштагы жигит. Анасы 30 жаш. Азамат 6 1. Турган деген команда жок. Жок, ошо тургандар балдар бар. Ой берейин. Атты бур. Жаш балдар Карашордун жаштарын көрсөтөдү. Ош шаарды. Километрден кичинекей эле бала болду. Өтө жакшы салым салат. Жалал ошо күчтүү экен. Жалал. Финалга чыгат ушу кетишти. Кара сөөкө. Кара суу, Кара-Кулжадагы жакшы. Кара-Кулжа эмес, буларда эмес. Буларда атака жок аларда. Ортосу жакшы. Чекиме, чекиме. Мындай көрдүңбү? Блок менен бурулчу. Кара суу күчтүү. Кара сууга кармаш. Жапа кейип келип алган. Тарастан бир оюнчу. Каскачан көрдүм. Жалал-Абад ойноп. 7-2ге. Не oldu? Жекеме жеке. Алло. 5 минут убакыт калды. Балдар, ручка жокпу? Жакшы бар. Мына гол. Манас Ниязовду эле таштап салды. А? 5 метрден таштап салды. Өтө мыкты экен балдар. 6 номер Алмаз уулу Марат. Карасылыктар ойлонот эле. Ойлонот. Менен жаштык жаштарны. Достор. Достор. Достор, Карасөөгө келгиле, сиздин маңдайыңызга келгиле. Болуш экен. Сен анжаңда. Не кылайын? Интернетке чалайынбы катыба деп. Болбой атат да. Интернет катып атат. Мен күнөөлүгөм да оданчы. Ого да мен күнөөлүгөм да. Прямой кылсам элдер чалып атат. Эмне катып кетти? Канча неме көрүүчү? 43. Эмени угузбай коесуң, микрофонду өчүрүп коесуңбу? Өчүрүп койдум. Жазып жок, микрофон жок, комментарийди өчүрүп койдум. Комментарий, э? Микрофон жанык. Аутка чыкты окшойт, э? Кырында турат, э? Айда. Аут. Сасым жиндилер. Каналер көрсөтүлдү. Мүмкүнчүлүк болдуга ошол бойдон эле кое берсе болбойт деп даярданды бизде. Команданын капитаны Айтбаев Кыялбек. Ай, Азамат! Салдыбы? 2-7. 19-минутта. Үчүнчү тайм бул. Экинчи тайм. Эки эле таймдан ойноп. А, эки эле таймдан. Анда пышып тур. Финалы 3 болуш керек, э? Билбейм мен, 21-ине 3төн коюп берсе жакшы болот өзү. 20 мүнөттөнчү кеңири ойнойт да. Анын үстүнө күчтүү командалар чыгат да. 20 мүнөт эмес, 15 мүнөттөн коюп. Стандарт эртелерде. Үч тайм. Үч тайм. Ошондо катуу болот да. Ооба, 20 мүнөттөн болсо узап кетет. Бир саат болуп. Бир сааттан ашып кетет да. Бир төрт эле оюн болот да, ол күнү. Крест болот. Жок, бир эки менен үч, төрт эле ойнойт. Акыркы минуталар, секундалар. Аут, аут, аут. Мына. Ютубка кирет. Качество начар болуп калды. Чыгып кетет. Канча секунд калды? Акыркы секундалар. Беш, төрт, үч, эки, бир, стоп! Азамат, Жалал Абад командасын Жаштык жеңип чыкты. Счетты айт. Ошо менен, урматтуу көрөрмандар, биздин 17-мартта экинчи күн быйылкы биринчи оюнубуз Кара-Шоро менен Жаштык Жалал Абад командаларынын ортосундагы оюн 7-2 эсебинде Жалал Абад командасынын жаштардын жеңиши менен аяктады.